Ойлондум көпкө, оордукту неге салышат? Дүйнөмдү бийлейт бараандуу, сырдуу алыс жак. Апакай кардын үстүндө басып жүргөндө сезилет дүйнө болгонсуп гана мага жак. Балырлуу суунун турганы көңүл карартып, ойлонтот кыйла, жашоонун кыры табышмак. Тагдырдын сүрү талкалап салат ырыскы. Адамдар кайра оңдошо берет сыныкты. Сындуулар неге түгөнүп барат чөйрөдө? Көкүрөк тушум зыркырай берип тырышты. Жергемде неге жемиштүү иштер жасалбайт? Тегиздеп бирден жоготсок боло бырышты. Быркырап дүйнөм, көк түтүн үйлөп көкүрөк, эки өпкөм тынбай таза батандап жөткүрөт. Жөнөймүн кайра таңында туруп ишиме, таяныч издеп тагдырдан күндө сүдүрөп. Түбөлүк жолун таап алат, таап алган адам айбаттуу. Түшүмө кирет окуя түркүн миң ирет. Мекеним, өлкөм мерчемдүү оттон дүрт жанып, мейкиндик сырын пейилине салып курч барып кулады түзгө. Жашырган менен эмне пайда, жүрөгүм ооруп, кыйчалыш басат мынчалык. Мырзалар тегиз машакат сала беришсе, кыскарып өмүр калат го күйбөй шам жарык. Сындырып шагым барышат кээси тырышкан. Көкүрөк муздап калат го демди муунтсаң. Мурдагы күнү музыка коштоптур деле, а бүгүн неге жүрөгүм назды унуткан? Убайым тартып урунттуу иштер караймын, чыңалып барса бийлиги кыргыз уруштан. Өлкөнүн ичи чыга албай өргө турганда, айрымдар барат айланып жалаң шумпайга. Сыбызгып келген үндөргө кулак төшөсөк, чатагы бийлик чыгарбас бекен ышпалда. Ыңкылап чыккан кыргыздын жери маанилүү, дүйнөгө даңкын көргөзүү керек тынч гана. Жеп ичкен адам жеңилип барсын жарышта, тепселип калсын чын баатыр менен сайышса. Жабыгып турган жүрөгүм калат ооруксуп, Манастын айткан сөздөрүн тоотпой барышса. Байымдуу адам түшүрбөй баркын бара алат. Тир укмуш ушул кыргызда болгон алышта. Жайнаган гүлгө окшошпой күндө барганым, ичиме толгон айыксыз болгон арманым. Ай толкуп турат асманды кайра карасам, караган сайын эстеймин өлкө тармагын. Өлөсө болуп турганын кара жарыбай, канчалар барды жок кылып өлкө салмагын. Жар бойлоп барып сурадым асман тараптан: эмнеге минтип адамды Кудай жараткан? Арамза топтор алышты алтын, көп акча, байкасам, көбү жаңылат дүйнө санактан. Эсепсиз болсо кантишмек анан катүгүн? Арамдык баскан жолдорду кимдер тараткан? Чегинсин артка мекенин бурдап саткандар, аксынын элин автомат менен аткандар. Карайлап калгын көрбөгүн жашоо жыргалын, көмүскө иштеп көк бөрү кылып баскандар. Байкаган адам таап алат тездеп ким адал, кимиси сатып арманды салды калкталар. 2006-жылы 4-февралда жазылган Балкитеп биринчи томуна киргизилген. Баарыңыздарга ыраазычылыктарымды билгизем. Аманчылыкта бололу.